Жетишкендиктерге жетишсеңиздер болот экен. Бизде бүгүн мына жакшы шарт түзүлүптүр, өтө жакшы заманбап мечит курулуптур. Баарыңыздарга таарат, ибадатка, намазга, ыйманга жакшы шарт бар экен. Биз ушул Бүткүл дүйнөлүк жаштар ассамблеясынын фондунда мына мечитке себепкер болуп, мечитти куруп бергендерге биздин администрациянын, акимдин атынан ыраазычылык кат бар эле. Ушул ыраазычылык катты тапшырып коюуга уруксат этсеңиздер. Урматтуу Мухаммад Мады, Кадамжай районунун Ак Турпак айыл өкмөтүнүн караштуу Өрүкзар айылындагы жаңы курулган мечиттин курулушуна, элди ыймандуулукка, сабырдуулукка, биримдикке үндөөгө жана аймактын социалдык, маданий жактан өнүгүүсүнө кошкон зор салымыңыз үчүн Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын атынан жана жеке өзүмдүн атымдан ыраазычылык билдиремин. Сизге чын ден соолук, иштериңизге ийгилик каалаймын. Аким Байеке уулу Болоткан. Аллах ыраазы болсун. Ушундай эле ыраазычылык кат менен, акимдин ыраазычылык каты менен Шергазиев Жорабай Эсенович тапшырып койсун. Ушундай эле акимдин ыраазычылык каты менен урматтуу Сейитказиев Замирбек Сейдахматовичке тапшырып койсун. Күнүңүздөр куттуу болсун. Мына биздин бул Бүткүл дүйнөлүк жаштар ассамблеясынын фонду аркылуу бир Өрүкзарга эле эмес, Ак Турпакка эмес, биздин Кадамжай районуна социалдык жактан жардам көрсөтүп келе жатат. Биз ишенебиз, дагы буга салым кошот деп үмүт кылабыз.